Өзгөндө табылган чоң көлөмдөгү кумура же тарыхый аталышы хум деп аталган бул табылга Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий мурас корууна өткөрүлүп берилди. Бийиктиги 2 метрге чукул хум биздин заманга чейинки 4-2 кылымдарга таандык. Анын сыйымдуулугу болжолдуу түрдө 500 литрди түзөт. Аны аталган шаарчада отурукташкан байыркы эл, кампа катары колдонушканын археологдор белгилешти. Бул хум музейдин Өзгөн музейиндеги эң бир чоң кумуралардын хумдун бири болот. Буга чейин табылса да мындай бүтүн толугу менен табылган эмес. Ошондуктан бул музейге реставрациялап, изилденип, элге көрүүгө, эл астына коюуга мүмкүнчүлүк бар. Коомчулуктун кызыгуусун арттырган хумду археологдор Өзгөндүн Кеңеш жана Ана Кызыл айылдарынын ортосундагы Жазы дарыянын жанындагы изилдөө иштеринин жүрүшүндө табышкан. Тарыхый шаарча аталган Кызыл Октябрь шаар чалдыбарынан 2,5 метр тереңдиктен казылган. Казуу иштерине 20 жумушчу, 4 археолог тартылган. Мындай эрте темир дооруна таандык табылгалар да чыгууда. Ошонун эле жанында канча 20 сантиметр нарыракта экинчи хумдун, бирок ал тилекке каршы бүтүн эмес, байыртадан эле сынып калган, бирок археологиялык жактан бүтүн хум чыкты. Экинчи хум чыгып атат бул тарапта. Бул Шоробашат маданиятына таандык хум. Шоробашат маданияты бул кайсы доорго таандык? Биздин заманга чейинки 4-2 кылымда, 1000 жылдыктар кылымдагы маданият болуп саналат да. Өзгөн байыркы тарыхый аймактардын катарына кирет. Ошондуктан жол куруу иштерине куруучулар эле эмес, археологдор да кошо тартылган. Өзгөн шаарын айланып өтүүчү жолду курууда дагы жалпы археологиялык изилдөө иштери уланат. Айланма жол курулуп жаткан Кызыл Октябрь шаар чалдыбарында буга чейин 1954-жылы жана 1964-жылдары да археологиялык изилдөө иштери жүргүзүлгөн. Археологиялык изилдөөлөр айланма жолдун курулушуна эч кандай таасир эткен жок, баары өз нугунда уланууда. Ал үчүн 200гө чукул жумушчу, 85 жол куруучу техника тартылган. Бүгүнкү күндө жалпы жумуштун 20% ашыгы аткарылды. Зыйнат Ибраимова, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош облусу.